Ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 17 январь 2023 жыл, Бишкек. Банктарды көргөзүп беребиз. Капитал банк: доллар 86,20, евро 93 сом 20 тыйын, рубль 1 сом 25 тыйын. Бакай банк, достор, 86,20 доллар, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 25 тыйын, тенге 0,12 тыйын. Рубль 1 сом 25 тыйындан болуп атат банктарда. Аркы бетти көрөбүз, достор. Каналды колдоо иретинде лайктан бир бирден таш таш, бесплатный лайк басып коюңуздар, туугандар. Аба ырайы суук, туман. Көрөлү, мынакей, бул жерде доллар 86,20, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 24,5 тыйын. Айыл банк, Финка банк: доллар 86,20, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 24 тыйын. Эко Исламик банк: доллар 86, евро 93 сом, рубль 1 сом 25 тыйын. Бай Түшүм банк. Бай Түшүм банкта доллар 86,20, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 24 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Эгер каналда жаңы болуп жаткан бир туугандарга суранып кетебиз, видеого лайк басып, биздин каналга катталып кетиңиздер. Оң тарап жакта кызыл «Подписаться» кнопкасы бар, ошону бир жолу басып койсоңуз, биринчилерден көрүп турам десеңиздер, коңгуроочону басып койсоңуздар жеткиликтүү, достор. Комментарийлерди калтырасыздар. Акчаңыздарга береке берген болсун тапкан. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Колдон келишинче аракет кылып тартып көргөздүк. Ката кемчиликтер болуп калган болсо, кечиресиздер алдын ала.